Инвестициялык кейс Кыргызстандагы жугуштуу эмес оорулардын алдын алуу жана дарылоо чаралары боюнча эсептик талдоону камтыйт. Ал жугуштуу эмес оорулардын алдын алууга инвестициялоону экономикалык жактан негиздөө үчүн жүргүзүлөт. Саламаттыкты сактоонун экономикасын айсберг катары элестетсек, өкмөттүн түз чыгашалары анын үстүңкү бөлүгү гана болуп, мамлекеттик бюджеттен 8 миллиард сом сарпталат. Бирок көрүнбөгөн бөлүгү кыйыр чыгашалар таасирдүү 22 миллиард сомду түзөт. Бул көрсөткүч эмгек өндүрүмдүүлүгүнүн жалпы төмөндөшү жана эмгекке жарамдуу калктын азайышына байланыштуу. Кыргызстандагы жарандардын инфекциялык эмес ооруларын дарылоонун жалпы экономикалык жүгү 30 миллиард сомду түзөт. Бул ички дүң продукциянын 4%-на барабар. Жугуштуу эмес оорулар биздин жашоо образыбыз менен тыгыз байланыштуу. Тамеки тартуу жана алкоголдук ичимдиктерди колдонууга каршы күрөшүү, физикалык активдүүлүктү жогорулатуу, тузду азыраак колдонуу, ошондой эле бир катар медициналык кийлигишүүлөрдү камтыган чаралардын комплексин аткаруу менен ооруга чалдыгуу ыктымалдуулугун төмөндөтүүгө болот. Көрсөтүлгөн ар бир чара жүрөк кан тамыр ооруларынын өнүгүшүнүн алдын алат. Бул инфаркт жана инсульттун көбөйгөнүн бир кыйла кыскартат, өлүм деңгээлин төмөндөтүп, жарандардын жашоосун узартат. Экономикалык көз караш менен тузду керектөөнү кыскартуу жана тамеки тартуу менен күрөшүү чаралары эң натыйжалуу болуп чыкты. Инфекциялык эмес оорулар Кыргызстандын жарандары үчүн өсүп бараткан коркунучту билдирет. Ошондуктан биз бул чараларды жалпы мамлекеттик деңгээлде киргизүүнү сунуштайбыз. 2 миллиард сом которуп, бул 15 жылдан кийин 32 миллиард сом пайда алып келет. Отчет ошондой эле ар бир пункт боюнча иш-аракеттер планы болгон сунуштарды камтыйт. Келгиле, күч аракетибизди бириктирип, Кыргызстанды дени сак жана гүлдөп өскөн өлкөгө айландыралы.